Ал таразда мүлдем бала бармаган балабакша бюджеттен билдирместен каржы алып отурган нактысы 40'tan аса жетинчекти кабылдадык деп жалган кужат азырлеткен. Артынан тийисти кагаздарды билим бөлүмүнө өткүзүп келипти. Башлыктын мындай заңсыз кылыгы 2 жыл мурун жасалган мен кылмыш энди гана маалым болду. Калалык прокуратура мониторинг тексериси кезинде барбылыкты ашкере кылды. Дерекке сенсек балабакша башчысы бас аяга 13 миллион теңгени калтага баскан. Бул курбар каржы жан баласына шаккандагы 2 айлык төлөм. Кызырлуу кызмет жеке менчик нысандын жетекчиси жымкырган каржыны кайтарганмен жазадан кутулмайтын айтады. Казыр күдүктү уакытча устоо изоляторуна алынды. Айта кетейин, таразда жеке менчик сипаттагы бала бакша мамлекеттиктен көрө 2 эсе көп. Кылмыштык кодексинин 190-бабы 4-чү бөлүгү 2-чү тармагы менен кылмыштык иш козголуп, аны жүзөгө ашыруу Жамбыл облусунун экономикалык тергеп-текшерүү департаментине тапшырылды. Кылмыштык кодексинин талаптарына сәйкес 5 жылдан 10 жылга дейин бас бостандыгынан айыруу жазасы көзделген.